Ана. Жерде да, идем ана. Кандай, жакшысыздар? Эже, маселени батыраак айтасың. Уздарбы? Мен саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Биздин Бешкент айыл өкмөтү мына айтып жүргөндөй, мына рахмат, токтолдуңуздар. Биягы жаңы жер, билесиздер, Максат жаңы жер, биягы Кулунду. Дайым эле айтылганда жаңы жер, анан Кулунду болуп айтылып кетет. Мына эрте килейген Бешкент айыл өкмөтү, мына эки тоодун арасында, сай арасында эки чоң Бешкент айыл өкмөтү бар садаган. Эч ким жакшы көңүл бурбайт. Бул Бешкент айыл өкмөтү өзүнчө закон, өзүнчө эле бир менчиктештирилген бир мафия закон болуп келе жатат да. Ошол үчүн биздин мына келген жолуңуздар азыр анклавда турат. Кел кел дегенден тажик жарандары чыгып алган 5-6 үй. Ошону коргош максаты дагы. Анан биздин мурдатан тарыхый жерибиз, пакта эгилип жүргөн, азыр көргөн болсоңуздар керек, кулун неме, клубника, малинасынын вот неме кылып жатат, уже пиширип бизге сатып жатат. Ошону бияга өткөзүп, садагаларым, жүрүңүздөрчү, монетке алып келип чоң базасын коюп алды. Окоп, анан ДЗОТ дейт экен азыр. Бүгүнкү күндө ДЗОТторду даярдап алды биз жака каратып. Бул жактан азыр көрүнбөйт, менин үйүм жактан беман көрүнөт. Эле көрөт. Азыр жүрүңүздөрчү, ошо этти барып бир көзүңүздөр менен көрүңүздөр. Неме үчүн нейтральный жер дейт дагы, толтура армия, солдаттар оружиясы менен турат. Азыр. Атыңыз ким? Мен Ашрапова Махабат болом. Махабат? Шеттин. Чек ара кызматынын жетекчиси. Бул жерде тажик мамлекетинен наряды бар. Бул жерде суу жана каналга бурулган жерде плотина тазылган. Ошол плотинадан Тажикстанга жана кеткен, Садага чейин кеткен канал бар. Ошонун башында Тажикстандын солдаттары косуп турат. Бул кечээ бүгүн эле коюлган эмес, бул 10 жылдан баштап косуп турат. Бул маселе садага. Мен шеттин кызымын. Мына шетте туулуп, шетте чоңойгонмун. Биз о жерге барып, жакшылык күндөрдү өткөзүп, бир кароол менен бир мурап эле турган Адахан Кимсенбаевич. Бир кароол, бир мурап турган. Анан 14-жылы садага, мен шетте билемин да. 10-жылы Ош окуясы болду, кыймылга кире баштады. Бирин серин солдаттар бина болду. Биз айттык, айыл өкмөттөргө жергиликтүү өзүн өзү башкаруу болуп калды, бирок жеп койду өзүн өзүчү. Анан баягы жерде айттык, болбой шагал таштагандан айтабыз, окоп казгандан айтабыз, барып 14-жылдан бияга булар анан кийин мына унутуп алды. Келип азыр бүгүнкү күндө кече Максатта чабуул жасалганда беттен дагы урган, мына үйлөргө дагы жаракат тийген. Максатты талкалайт, жаңы жерди талкалайт, азыр интернационалга кол сунуп турат. Бешкент айыл өкмөтүнө эч ким унчукпай турат. Бардык бала мина монетке коюлган. Себеби бияк эң стратегический жер болгондон кийин бияктагы өзүнчө калат, бияктагы өзүнчө калат. Адахан Кимсенбаевич, мен кимге айтышым керек мынаны? Исрак Разаков атабыз түзгөн, казган канал мына Кулунду өрөөнүн өздөштүрүш үчүн, чек араны тосуу үчүн болгон каналыбыз Кулундугу Бешкент айыл өкмөтү. Максатты өздөштүргөн дүкүр суу алып өткөн Бешкент айыл өкмөтүдө турат. Ошол үчүн булуттун баары монетте жатат. Неме үчүн бетке коюп алды? Биз мен сурадары алып кетсин манабу тажиктар немесини. Канча жыл болду койгон? 10-жылдан бери. Эмнеге 10 жыл, ага чейин кандай эле? Ага чейин бул плотина салынгандан баштап гражданский охрана Тажикстанда бар. Кайсы плотина? Ушул жерде жана каналга суу буруш үчүн кайта тосулган. А бирок жер кимде азыр? Жер фактически мына баары Тажикстан тарабы. Немеге ондой болот экен, Садаган бей? Кайсы жылдан бери Тажикстан тарапта турат? Бул жерде кыргыздар иштеткен эмес бул жерде. Жок, чек ара кимдики өзү, жер кимге карайт? Кыргызга, биздики. Ар карта менен ар кандай. Жок, ар кандай эмес, кайсы карта менен? Фактически бүгүнкү күнү тажикте турат. Сайдын ичи плотинага чейин. Сен канал менен барып, мына канал менен кечиресиң. кетет. Сен түшүнбөсөң, о этке пакта эгип, пакта эгип биздин ата энелерибиз пакта эгип Кыргызстанда эле эме кылган. Мен шеттин кызымын. Даже бизди монеттен интернационалга барып окуганбыз, 40 лет мектебигечи. Келе жатсак тажиктер шол эле убакта, бул жол болгон шол эле убакта бизди куугунтукка алат эле. Анан биздики нары азыр ортонон неме лоток менен алып кеткен суулары бар, каналдары. Анан ошол жерге келгенде эле бизге жан кирет эле. Биз чек араны союз маалынан билебиз садагам. Азыр булар билесиңерби, азыр канча километр кирип келип Пелос базасын кылып койду монеткечи. Унчукпаганына. Көргө кирсин, унчукпаганына шу. Немеге жетип отурабыз? Муну, Махабат айым, бул оор маселе экен сиз айткан. Биз карайлы, мүмкүн, бул жергиликтүү, областтык, райондук деңгээлдеги чек ара кызматы дагы, башкалар дагы билбесе керек. Биз Бишкекке барганда тийиштүү маселени биз сөзсүз түрдө муну көтөрөбүз. Бул өтө маанилүү маселе сиз айтып аткан. Ананчы? Аял киши болсоңуз дагы, кесибиңиз эмне? Жөнөкөй элеми. Стратегиялык ой жүгүртүп атасыз да, стратегиялык ой жүгүртүп атасыз. Эгер мунун макамын карап, биз баардыгын иликтеп чыгып, ар бир сантиметрине чейин, анан жоопту беребиз. Кудай кааласа, арыз. Жарайбы? Барбы арызыңар? Арыз бар, азыр кол коюп эме кыласыз. Жарайт. Эмеде берейин. Макул. Биякта берейин. Жыйында бериң. Анан бир көзүңүздөр менен барып көрүңүздөр, жүрүңүздөр, көрүңүздөр, байрактарын илип койгон да. Биздин ой Ой, садаган жакшы кетип калдыңар. Махабат эже, баягы документ жасоо боюнча дагы. Анан документ монетке мына азыр оозунан агарып, шүдүгөр болуп турат. 40 соттук топудай эле жер, мынакей, көргүлөчү. Көрдүк. Монетти дагы азыр полицияга алып атат да. Ушул жерди мен 12 жылдан бери чыркырап сактап келе жатам. Биздин өрүгүбүздү кесип кетсе да, ана айыл өкмөттөр унчукпайт, башка кылса дагы унчукпайт. А кечээ, 12-апрель күнү, өзүбүздүн азыр Бекжан Жалилов өкмөтүбүздү каматып койду. Эмне себептен? Онун ордунда турган кызматтык абалынан пайдаланып, дайыма эле ушул өкмөттүк кеңседе иштейт, өкмөт дагы, жер адис дагы, башка кызматтарда дагы. Менин колума 24-жылга чейинки арендамды 20-жылга чейин кылып келип, мынага кол кой деди. Себебин мен түшүнбөй калдым. Садаган, бул мамлекеттик чек арага ушундай кыянаттык кылган, бул ички араны бүтүрүп эле койгон булар. Азыр биз вообще тамыр жаза албай, монетте вообще эле бир болбой калды. Азыр бетте чек ара кызматы ошол эме болгон монета тапшырууну билсеңиздер керек. Полиция кармап, эки жак ок чыгарганга аракет кылды, мен ортодо токтотуп калдым өткөндө, 9-апрелдечи. Анан 12-апрелде бияктан баштады. Бу жерде кандайдыр бир саясат күчү бар. Анан мынабул азыр биздин плотинага бүт мына дарактарды экти десек болот, экти, айтып келе жатабыз. Өкмөт кетти, мына баардыгы. Дамба кимдики? Дамбаны биздин жерге азыр мына 14 гектар жерибизди союз малды сүйлөшүү жолу менен болгон. Адахан Кимсанбаевич, бетчи биздин жер бет ага биз пакта эгип жүргөнбүз союз малды. Анан мына Жер кимдики болгон ошондо? Жер биздики да, кадимки биздин тарыхый жерибиз. Мунун асты полный эле пакта эгилип, өзүбүз өздөштүрүп жүргөн жерди мынантип бир кары Кайсы жерде болуп эле. Мынакей, азыр байрактарын илип, эртең ДЗОТ, полный армия жертөлө окопторду казып, азыр бизди малдарды полный сатып атат. Азыр элдер келсе, чыгарбайт, өткөнү кайтпайт. Биз азыр өтө алкалуу кыйын болуп калдык. Келиңиздер, ошону көзүңүздөр, мынакей, көрсөңүздөрчү өзү. Биздин жерге байракты илип, бир эме, экөөдү илип коюп отурат, полный армия бир. А шуну бир чечип берсеңиздер дипломатиялык жолу менен, тынчтык жолу менен. Эч ким согуш болуп, эч ким маркадар тапкан эмес бу жерде. Бул жерде мындан илгери бир военныйди Али деген иштеди. Танканы алып келип койгондо, жарым саатта барып танкасы чыгарып бергенди. Жарым саатта чыгарып Мен бергенди. Аксакал, айттым жана, биз баралы, баардык тийиштүү Энди кишилер менен бул жерде Шуну чечип бериңиздер. Жер комитети менен карашыбыз керек. Жер комитети жери. менен, жер комитети менен карашыбыз керек, чек ара кызматынын жетекчилиги менен карашыбыз керек. Баарын мыйзамдуу түрдө биз убада берип атабыз. Анан бу жерде контрабанда азыр роса күчөгөн маалы. Кимдин тарабынан? Мына шу энди каяктан келет? Эгер ошо Кадамжайдан шуну тосуп койсо, ана жерде беште солдат, бешара солдаттар кыйналып бүттү. Жок, ким контрабанда кылып атат? Контрабанда келип атат да, келип Каяктан? атат. Шу каяктан, Баткен жактан, ушул жактан келип атат. Кимдики? Кимдикин биз билбейбиз да. Кыргыздыкыбы? Кыргыздыкы. Эмне контрабанда болуп атат? Контрабанда жонда жүктү алып келип түшүрүп коюп Эмне атат, жүк? өтүп атат. Эмне жүк? Ошондо хаман нерсе бар. Ичинде баягы айтып атасыңар, май бар, не бар. Алып барып канбаган, алып барып жерде 1000, 2000 штраф кылып эле чыгарып коюп атат. Аны кайда ким карайт энди? Мен силерге түшүнбөй калдым да. Я чын азыр мына Азыр, аксакал, мен силерге түшүнбөй калдым. Бул жашоочуларга түк түшүнүш мүмкүн эмес болуп калды. Силер айтып атасыңар, цемент алып келатса да кармап атат дейсиңер, май алып келатса да кармап атат деп арызданып атасыңар. Ошо кармап. Эми арызданып атасыңар, а сиз айтып атасыз, контрабанда гүлдөп кетти деп атасыз. Сиз кесибиңиз эмне, кесибиңиз? Кесим, мен өзүм жөн тракторист, мен элде иштейм эле. Вообще солдаттардын алдында турам мен. Солдаттар түндүк күнү өткөзбөй турат. Эмнени? Ошо келген жүктү өткөзбөйт, кайтарып берет. Билбейм дагы, каяктан өтүп кетет. Мүмкүн, сизге керек болбосо, башка бирөөлөргө керек болгон оокаттыр дагы. Ошол жерде солдаттар турат, түнү менен турат, 5те турат. Атыңыз ким? Менин атым Абдыганиев Хасанбай Абдыганиевич. Эми Асанбай экенсиз. Асанбай экен, мындай деп айтат, контрабанда деп эмнени айтат бизде, билесизби? Мына ошол жүктөр келип атпайбы, олар документ болбосо да, документ жок, ошо контрабанда. Жок, андай контрабанда деп бөтөн өлкөдөн Кыргызстанга өткөн жүктү айтат. Бөтөн өлкөдөн. Эгер ноокаттан цементти алып келип, там курайын деп цемент алып келаткан болсо, ал контрабанда эмес. Эгерде биз Канттан, Чүйдөн биз шифер алып келсек же башка бир курулуш материалын алып келсек, ал контрабанда эмес. Азыр эми мына. Эми караңыз, түшүнгөнү да, түшүнбөгөнү да ар нерсени айта бере турган өлкөбүз өзүбүз. Эми ошол жүктөрдү алып келип атса, ушул жакта жашап аткан адамдарга оокат кылыш үчүн керектүү нерселер келиш керек да. Азыр мына жерде контрабанда деп жанагы жер семирткичи келатса дагы кармап атыптыр, цемент келатса да кармап атыптыр. Справка берип. Бул эгер Кыргызстан өзүң өндүрбөгөндөн кийин, дыйкандар эптеп көрүнгөн жерден тартып келип, мына азыр буудайга себе турган мезгил, жаан чачын болуп атканда сеппесең, эртең бир тыйынга кымбат болуп калат ал нерсе. Анан ойлонушубуз керек, Асанбай аке, сүйлөрдү ойлонушубуз керек. Жок, азыр мына сиз, мен сөзүңүзгө кошулам. Ашерден өткөн барат, тажикте кетет. Аны Складтарга барып түшүп, түнү менен жок болобу. Аны сиз Ошону ким карайт? Жок, айтыңыздарчы. Караңыз. Биз видеого тартып алып бердик, бере турган жери эч только жок. Эмне кылышыбыз керек? Эми мындай кылың. Только гана бир эле жолу калды да. Незаконный сот кылыш керек болду, незаконный. Эми мындай кылың. Эми сиз чыгарып бериңиз да, биз незаконный сот кылайлык. Эми мындай кылың, аксакал. Аны контрабанда дебейт. Ошо келген нерсе жака өтүп кетип. Уксаңыз. Эгерде биз ошол жерге алып келип товарларды жүктөп, мыйзамсыз түрдө кайрадан сыртка чыгарып берсек, Баткенде мыйзамсыз чыгып аткан эки эле нерсе бар. Бири бензин, бири солярка. Көмүрчү. Эми көмүрдү эми алыш бериш кылып атасыңар өзүңөр. Биз себеп көмүрдү биз өзүбүздөн чыгарып атабыз, Сүлүктүдөн чыгып атат. Мына солдаттар турат. А мен айтып атам, биз өзүбүз ташып келип атабыз. Өткөндө мен Бензинин дагы, соляркасын дагы. Анан булар кымбатыраак алат экен деп ошол жака жүктөп берген болсо, муну контрабанда дейт. Түшүндүңүзбү, аксакал? Эгер ошондой бензин, солярка кетип барса, айтың. Көргөнүңүз менен видеого тартып берген результат жок да, эми мына кеп, рахмат. Анан эме убакты эми неме кылайык, Адахан Кимсанбаевич, мына баардыгыңыздар өкүлдөр, Алмазбек Садаган, бул балдар дагы эле билип турат диетти. Алы жетпей атат да, үнүбүз жетпейт, жаңы болот, келет, ушундай болуптур дейт. Кандайдыр бир мына Бешкент айыл өкмөтүнүн өзүнүн бияка карап позициясы бар экен. Анан мына бир жыл болду, солдаттар дагы жакшы карап турат. Мына курук жерди карап тургандан пайда жок да, Садаган. Мына биздин 40 сотук жерге көз артып эктирбей отурат. Биздин өзүбүздү мына 20 метр жерден суу кирип барат шагылдап. Булар бетке чыга албайт дагы. Мындай кылалык, Мукадыш. Биз сүйлөштүк. Алмаз мырза менен да сүйлөшүп атабыз. Акимиңер мыкты биле ошол жагдайды. Жакшы билет да. Шеттин кулуну жакшы билет. Биз ушу киши менен дагы сүйлөшөбүз. Баткенге жеткенче дагы сүйлөшөбүз. Ушунда баарын сүйлөшөбүз. Анан мен бул кишини азыр биз кетип баратканда, биз экөөбүз бир машина менен кайтабыз кетип баратканда. Бул кишиге айта турган сөздөрүм өтө көп. Түшүнөсүзбү? Мен сиздерге айта турган, айтпай турган маселелер бар. Мына жерде турганың баарың блогерсиң. Баарың азыр ааламга таратып атасың. Бизде ошондой кыргыз ушундай болуп калдык. Шымды чечип башыбызга кийип алып жүгүрүп жүрөбүз көчөдө. Бизде эч нерсе калбай калды. Ошондуктан бул киши менен биз чогуу тартып Ушуга чек коюп берсеңиздер, жакшы болот эле, сүйлөшүү жолу менен. Анан мына солдаттар дагы эле жаман эмес, жакшы, баардыгыга рахмат, мени менен байланышта болуп, мына Марат деген келиптир, жакшы баланы. Сиз замполит турбайсызбы? Анан баардыгы эле мени менен связьдаш. Бирок бул дипломатиялык жолду, өзүңүздөр айтмакчы, өкмөттүк немеде чечилет экен жер. Ошондой кылабыз. А буларды мынанын биягы өткөзбө десең, жанны бергидей болуп туруп берет экен. Ошондой кылабыз, эжеке. Адахан, анан дагы бир нерсе, ушу биздин сим карта бар го, ушу сим картаны Тажикстан кылып жок кылып ташташат полный. Биздин сим карта Тажикстанда, мына жерге болгон каналы бар, башка бар, көрсөтүп атат да. Ошол жерде мен отурам, ошол жерде бар. Анан ошону кандай кылып, ошону сим картаны жокко чыгарып, полный эле жокко чыгарып, башка паспорту ким неме кылса, жооп бере турган кылып. Эмне сунуш бар ушуга? Мына ушундай кылсаңыздар. Бул ошол сим картаны Азыр биздин сим карта 70 нерседе бизде Тажикстанда. Интернет арзан. Кандай сунуш бар? Бизде интернет. Кандай сунуш бар? Мамлекеттикти калтырып, башканы жоготуш керек, мамлекеттик. Жакшы болот ушул эле. аймакка. Баардык эле чек ара аймагы, Баткен, Лейлек району. Мындай. Сунуш бар бизде. Мисалы үчүн, Мегакомдо көп биздин айылдардан тартпайт, майын тартат, наркы айылда Мегаком тартат, байланыша албайбыз. Ошон үчүн баардыгына бирдей кылып Мегаком койсо, анда өкмөттүн эмесиге өтөбүз баарыбыз. Бир паспортко бир сим карта сатса. Мындай кылалы аны, бул кишилер адис, сунуш берет булар. Биз барып Кыргыз байланыш кызматына ушул маселени коелу, жарайбы? Коопсуздук үчүн көп мамлекет, көп өлкө ушундай колдонот, ушундай эреже киргизет. Анан дагы бир неме бар: биздин өкмөтүбүз азыр баягы башы жок жыландай болуп калды. Биздин өкмөтүбүздү баягы неме кылып атат, баягы бир Бабаханбы жазып атпайбы, немеде апарып камабынан чыгарып берди. Шуну ham бир караштырып берсеңиз, ошо баланы акыйкый. Айыл өкмөт. Айыл өкмөт. Бешкен айыл. Бешкен айыл өкмөтү аркадан бияка баягы жөнөтүп, бияка келип, анан апарып камап койду. Ротация болду да. Жергиликтүү өкмөт десеңиз. Ок бала, майли, ошо Бишкектен бир 20та тергөөчү келсин, 50те журналист келсин, ак баланы апарып камап койду да. Анан дагы бир сиздер сурап турган бир Батмабат деген бир журналист аялды, мына көрдүңүздөр, апарып камап койду. Ол Ким алды? Бегүнө Батма деген. Караңыздар, ол акимиятты көрсөттү, губернаторду көрсөттү, дагы бир полковникти көрсөттү. Бул эгер бакшы менен өлүп келе турган болсо да, бакшы менен, молла менен өлө турган болсо, канча адамды өлтүрүп берсе болот эле. Ушу кызды ham бир көрүңүздөр, ушуга жабыр болбосун, эки баласы бар экен. Мен ого тууган эмесмин, жөн эле бир карапайым эле элмин. Карапайым элдики камала берет да, анан байлар жүрө берет экен. Алишер кайда? Ошого бир жардам кылсаңыздар ошо карындашка. Каяктан окуп атасың? Ким деди? Ким деди угуп атсаң? Батма. Батмабат деген. Блогер. Блогер. Эмес. Окуп атасың. Ошо кызга жардам бериңиздер деп. Сен ушул нерселердин мага баарын жазып бергиле. Азыр унутулат. Мен себеп, аксакал, сизден айырмаланып, социалдык тармак дегенге бир секундта кирбейм. Мен телевизорду бир мүнөттө карабайм. Көрдүңүз, сиз жатка билет экенсиз. Мен сиз Жок, айтып энди атсаңыз, ким ал деп сурап атам. Жок, мен азыр ошо мен тууганым эмес, башка эмес, ошол кызды караган. Ошону туура айтып атасыз. Мен Бул мына баланы ушуга жазып эгер алгам. кылып бербесеңиз, бул Жарайт. бул жабыр болуп атат эки Жарайт, баласы менен. жарайт. Анан кийин бир чоңдоолор эле баягы силер кетип, биз айтсак, анан чакырып эле, конуш чакырып, бияка сен мындай Чакыра дедиң. турган азаматтарды. Гап туурусу да энди. Анан эртеге о мен корко турган жерим жок, 2 метр жер калып, 70ке кирдим, мен коркпойм мен. Жаш экенсиз. 20 жыл дагы болгондо, 20 жашаганда мен башкача эле сүйлөшсө да болот. Уруксат берсеңиз, кичине айтып коеюн. Бул жер ушул участок сай деген, жакшы билесиздер. Анан бул жерде чын эле аныкталбаган участок да. Бул жерде азыр территорияны биз кажеттикки же кылдык деп айтканыбыз туура эмес. Бул неоспоримый участок, орусча айткандачы. Азыр ушул жерде да написано, бул жерде фактический пользование деген жана протоколдо, билесиз, курууларды туруптур. Ал фактический пользование ушул убагында азыр мына Махабат эже да айтып кеткендей, ылдый жагында тажиктер колдонуп келатат да. А биз биякта, бул жерде Махабат эженин жана 40 соток беле? Төртүнчү жолу трактор Ошол салышым да жерде садага. сүйлөшүп, мен мына өзү да билет, эже, тажиктер менен да сүйлөшүп, аким менен да сүйлөшүп, жериники эгейик деп айдаттык. Урук чачтык. Техниканы берди, урук бердик. Ошол жерде кийин алар кандай маселе болду, сөзүнөн кайтышты да. Кайрачы кайтып, бул колдонулган эмес, акыркы 4 жыл, 5 жыл айдалган эмес деп. Ушул боюнча талашып, бүгүнкү күнгө чейин ушуга чейин, анан көп күйгөн нерселер бар, анын кийин өзүңүз Сүйлөшөбүз биз. Макул анда, э? Ашу өкмөт бир карап коюңуздар. Жарайт. Бекжан. Биз ошон үчүн келип атабыз. Ошону бир караңгыда хак бала эч бекер баягы кыз. Кыргызстанда, тилекке каршы. Алейкум ассалам. Тилекке каршы, ошондо Кыргызстанда. Немени айтып койсо болот. Эмнени? Биз мына неберелерге пособияны алып барсак, nima deydi, to'lamaydi. Эмнеге? Moshinang bormi, o'g'ilchanmi? Аны карап атабыз. Аны биз республика боюнча карап атабыз Жогорку Кеңеште. Bermaydi bular пособия. Uchta bola kichkina kichkina, to'lamaydi. Eri ishlayapti deydi Rossiyada ishlagan bo'lsa, nima tashlaversin. Муну карап атабыз. Атыңыз ким? Sunnatullah. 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 Egamnazar. Карап атабыз. Bermayapti shuni, пособия olsa, olmayman. 17, 17, 30 to'lamaydi, bermaydi. Eri.